insanda канча нерсе болбосун өзүнүкү эмес. Жакшы түшүнүп алыңыз, бул акыйкат бул. Шайтан түшүндүрө койбойт, уктура койбойт, ойлонтура койбойт. Бул шайтандын иши. Эмне үчүн Алла Таала мындай аяттарды алып келип атат Куранда? Акыйкатты түшүнсүн, көрсөтүп атат, билим берип атат бизге. Эмнени инсанда эмне өзүнүкү эмес. Бул аманат катары берилген. Эмне катары берилген? Аманат катары берилген. Берүүчү Алла, ээси Алла, аманат катары. Биздер пока кичине туруп турсун, кайра алабыз деген сөз. Аманат ушул. Ана мен бердимби? Bir күнгө бердим, bir айга бердим, bir жылга бердим. Аманат кандай? Мен кудум ушундай алышым керек кайра. Таза көз бердиби? Таза алышым керек. Таза кулак бердимби? Таза алышым керек. Таза жүрөк бердимби? Таза алышым керек. Allah. Ошон үчүн бала төрөлгөндө биринчи азан айтылат. Аллаху акбар. Аллахтын улуктугу эң биринчи сөз кулакка кирген. Себеп дегенде кулак аркылуу жүрөк отурат. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Андан башка эч бир жаратуучу, сыйынуучу, лайыктуу зат жок. Андан башка өң түс берүүчү эч ким жок. Өмүр берүүчү эч ким жок. Ырыскы берүүчү эч ким жок. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах. Бактылыктын жолу бирөө эле. Мухаммадар Расулуллах. Бактылуулуктун жолу бирөө эле. Канча чапкылаба, канча сарптаба, просто өзүңдү өзүң кордогонуң, адашканды күчөткөнүң, караңгылыкка кирип кете бергениң, бактысыздыктын жолуна түшкөнүң бир эле жол, Мухаммадар Расулуллах. Хайла сала, намазга көңүл бургула, хайла фала, ийгилик ушуда. Жакшы ат койгула деди. Бала төрөлдү, азан айттың, жакшы ат койгула деди. Жакшы ат менен чакыргыла. Кичине акыл эсине келип калган жакшы сөздөрдү үйрөткүлө. Анан кийин алхамдулилlah бир аз жок. Ага намазды үйрөткүлө. Барды кетти, бүттү, эми дүйнөдөн кайта турган болуп калды. Дүйнөдөн айрылып кеткен Алла субханаху ва таала жаратуучу дагы, алуучу дагы өзү. Бисмилла ва аля миллати расулилла деп коебуз го кабырга. Алланын аты менен жашады, Алланын буйругу менен жашады, Алланын рызкысын жеди, Алланын бергенин алды, пайдаланды. Эми бисмилла, я Алла, сенин атыңы узатып атабыз. Аля миллати расулилла, пайгамбардын жолу менен сага тапшырып атабыз. Башында келгенде Алла Алланын элчисинин жолу менен, кеткенде Алла Алланын элчисинин жолу менен ортодо кутурба деген сөз. Ошодон чыкпа деген сөз инсан. İnsanға Алла Таалам зыян болбосун деп рамка чийип койгон.